Қазақ-қырғыз достығына арналған кеше менімше ошол аз чакан коллектив менен колубуздан келишинче жакшы өткөрдүк дейли. Демек мына жерде ошол қазақ диаспорадан келген айымдар отурат бу жерде. Андан сырткары элчиликтен келген айымдар отурат. Эми мен сиздерге кааларым ушу кыргыз журтчулугубузда, ошондой эле казак журтчулугубузда эч качан жамандык болбосун, жакшылык болсун, дайыма тынччылык болсун дагы. Ар бириңиздер үй бүлөңүздөр менен бактылуу жашап, дайыма кыргыз журтчулугубуз өркүндөп өсө берсин. Рахмат. Уважаемый наш Нурхан Ата, сегодняшний ваш юбилей прошел на таком дружеской ноте дружбы народов, мост дружбы между Кыргызстаном и Казахстаном. Так трогательно было, волнительно. Спасибо вам, певцам, артистам, организаторам. Такое приятное событие, когда есть мост дружбы. Я сама здесь живу 100 лет. И за 100 лет я видела большую дружбу между Кыргызстаном и Казахстаном. Ваш труд, он неоценим. Вы остались на века. Мукакали Макатаев прожил всего 45 лет. Но сейчас ему было бы 90 лет. А мы до сих пор его помним. Потому что он тоже был великий. Спасибо вам за ваш труд, за ваш талант. И что вы работаете только для блага Родины. Вы истинный герой нашего Кыргызстана. Мынакей, негизги эки нерсени, кайыктын эки калагындай, куштун эки канатындай болгон ошол обом менен ырды даңктаган жакшынакай кечебизди бүгүн дагы тартууладык. Эмесе соңуна дагы жакындап калган мезгили. Сиз айткандай, бүгүн биз маанилүү сөзү мыкты обону менен ширелишкен сонун чыгармаларды, эки залкар таланттын чыгармаларынын айкалышында жаралган ырларды, музыкаларды уктуңуздар. Албетте, чыган акын Мукагали Макатаев жана Кыргыз Республикасынын эл артисти Нурканбек Турсунбаевдин өнөрүнө күбө болдуңуздар. Бир жүрүп түпкү бабасы, бир күлүп эрке баласы. Тагдырлаш болгон тарыхта таразы менен таласы. Эгизел кыргыз казактан эзелтен жакын арасы. Бир болуп жуткан авасы, бир болуп туткан намазы, күрөлөш балкаш ысык көл, көзүмдүн эки карасы. Бир тууган казак кыргыздын бекемдей берсин арасы. Албетте, эки элдин достугу бекем болуп, бүгүн биз мактап даңктап айткан таланттардын таланттары артып, буюрса чыгармалары асман айды аралап жүрүүсүнө тилектешпиз. Ардактуу коноктор, кадырман телекөрүүчүлөр, ушуну менен эсиңе мени аларсың аттуу адабий музыкалуу кечебизди аяктайбыз. Кайрадан ыр майрамда жолукканга чейин сак саламатта туруңуздар.